Салмай курматты коллегалар, накай, каркалай айылып, айыл аймагынын кызматкерлери жайытты өздөштүрүү боюнча, жайытты калыбына келтирүү боюнча үйрөнүп сөйлөп жатабыз. Саламатсыңарбы? Айыл чарба министрлигинин тапшырмасы менен ошо Түп райондук аграрлык бөлүмүнүн кызматкерлери болуп, анан Каркыр айыл өкмөтүнүн кызматкерлери биргеликте Каркыр айыл аймагын, Каркыр айылынын дөңгөлөк саз участогунда жайгашкан жайыт жерлерине Россия Федерациясынан келген ушул көп жылдык чөп өсүмдүктөрүн сеп жүрөбүз. Бул жерден азыр па участкам тандалган жерлер, могу жерден 10 гектар себебиз. Анан дагы Чымын сайда, Ири сууда дагы жайыт жерлерге буюрса жалпы 71 гектар жер ушундай өсүмдүктөр себилет.